Урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, биз Жапалак унаа базарындабыз. Сиздерге экинчи сериябызда, бул чыгарылышта унаа базардагы сиздерге портелердин бааларын билип беребиз. Чыгарылыштандыктан күзөтүп барыңыздар. Сиздерге биринчи эле көрсөтө турган унаа мынау дубль кабина портер унаасын сиздерге көрсөтүп кетем. Ак түстөгү свежий перегон, дубль кабина, нарашкасы жок экен. Мынакей, караңыздар, свежий эле келген деп айтты ээси. Аябай жакшы абалдагы унаа экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эгер ким ушундай дубль кабина издеп жаткан болсо, сиздерге ушул унааны сунуштайбыз. Ички салонда көрсөтүп кетейин. Мынакей, коробка автомат экен. Бул шаарда жүрө турган эле кичинекей коробкалар жүктөп алып жүрө турган эле унаа экен. Чаң кылбай, мал жүктөгөнгө болбойт. Артында дагы сиденья, отургучтары бар, экраны бар, коробка автомат, электропакет, аябай жакшы абалдагы унаа экен. Жылы 2016, объем 2,5, 8,9 расходу бар. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Баасыны 820 миң сом, кеми бар деп айтышты. Биз улантабыз. Кийинки дагы бир свежий перегон портер 2 унаасын сиздерге көрсөтөм. Ак түстөгү, без номер дейт, свежий перегон, жаңы эле келген, нарашкасы бар. Сиздерге сырткы абалын көрсөтүп кетейин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, аябай жакшы абалдагы унаа экен. Ички салону коробка механика, кожа сиденья. Пробеги канча экен, ака, билбейсизби? Замокду ачып коюңузчу. 225. 225 миң километр пробеги бар экен. Сиздерге маалыматыны алып берейин. Жылы 2014, 2,5 объемдогу. Ушул экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Баасы канча, ака? Баасы 800 миң сом дейт. Кем болобу? 800 миң сом, без номер. Кеми болот дейт, свежий перегон. Экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар. Ушун эле жанындагы дагы бир свежий перегон, свежий келген ак түстөгү дагы бир портер 2 унаасын көрсөтөм. Мынакей. Мында нарашкасы жок экен. Абалы аябай жакшы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге ушул портер унаасын дагы сунуштайбыз. Ички абалы өтө жакшы. Коробка механика. Кичинекей спальный дагы бар экен. 123 миң километр пробеги бар деп турат. Мынакей, маалыматын алып берейин. Жылы 2015, объем 2,5, экранда телефонго байланышасыздар. Баасын сиздерге билип берейин. Ака, мына баасы канча? 850 миң сом деп айтышты. Кем болот, экранда телефон аркылуу байланышып билсеңиздер болот. 850 миң сом. Кийинки унаа портер 1, көк түстөгү унаасы. Мынакей, жакшы абалдагы портер 1 унаасы, нарашкасы жок. Сырткы абалы жакшы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, портер 1 издеп жаткан болсоңуздар, ушул базарда турат. Жылы 2003, объем 2,6, 8,9 литр расходу бар дейт. Экранда телефонго байланышсаңыздар болот. Баасы канча? Баасы 650 миң сом дейт. Дагы бир портер 2 ак түстөгү унаасы. Негизи бул базарда портер 2лер дагы көп экен. Свежий перегон келгендер аябай көп. Наращкасы жок, мынакей, абалы жакшы унаа экен. Ички салонда көрсөтөлү. Коробка механика, пробеги 30 000 километр дейт. Демек, бул машина эч кандай жүк ташып кыйналган эмес, жакшы экен. Мынакей, сиздерге маалыматын көрсөтөйлү. Жылы 2019, объему 2,5, 8,10 расходу бар. Экрандагы телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Абалы өтө жакшы. Баасы канча? 13,5 миң деп атат. 13,5 миң доллар, э? Жакшы. Аке, бул базарда портердин баасы кандай болуп атат, сиздин оюңузча? Арзандадыбы? Баасы кымбат да, кымбат болуп атат. Кымбат болуп атат. Ала эле ала албай атабыз. Алайын деп ала албай атасызбы? Негизи жылында 11,5 миңге бер десем, бербей атат мунуну. 11 500гө бербей жатабы? 500гө бербей атат. Бериш керек, жакшы. Эгеси оңдоп турат. Ошону тартып койгон бир жакшыраак. 11 500гө бериң, аке, жакшы кылып тур бааны. Телевизорго чыгарып берем азыр. Соода кылып атам дейт, 11 500 долларга сурасам бербейт дейт. Баасы 8,5 миң доллар деп айтышты. Телефон аркылуу байланышып, сиздер дагы баалашып алсаңыздар болот. Биз улантабыз. Портер бери унаасын силерге көрсөтөлү. Көк цветте аябай жакшы абалдагы Портер 1 унаасы, мынакей. Наращкасы бар экен. Абалы жакшы эле. Мынакей, арткы көрүнүшү дагы, арткы сырткы абалы дагы аябай жакшы унаа экен. Ички салонунда көрсөтүп кетели. Мынакей, ички салону дагы негизи жакшы. Спальный дагы бар экен. Пробег канча экен, ака, билбедиңизби? Пробег 427 миң экен. 427 000 километр пробеги бар дейт. Силерге маалымат кагазчасына көрсөтүп кетейин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, жылы 2003, состояние идеал дейт. 2,6 объем, ушул экрандагы телефонго байланышсаңыздар болот. Баасын канча деп атыптыр? Баасы 650 000 сом дейт. Кем болот, аке? Кем болот, э? Базарыңыз берсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, экранда телефон аркылуу байланышып, бир аз арзаныраак кылып алсаңыздар болот. Ушун эле жанындагы ак түстөгү Портер 1 унаасын дагы силерге көрсөтүп кетели. Мынакей. Абалы жакшы. Портер 1де наращкасы бар экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, силерге арткы жагында көрсөтүп кетели. Наращка бар. 06 номердеги унаасы. Ички салонда көрсөтүп кетели. Кожа сиденья, коробка механика, 255 000 километр пробеги бар, артында кичинекей спальный бар. Силерге маалымат кагазындагы көрсөтүп кетейин. Жылы 2003, объем 2,6, 8,9 расходу бар. Экрандагы ушул телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Баасы канча экен, ака? 650 000 сом баасы бар дейт. Кем болот экен? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Негизи бүгүн бул базарда портердин баалары бир аз кымбатыраак деп айтып атышат элдер. Сиздерге мына өзгөчө самосвал портерин дагы көрсөтүп кетейин. Портер 2. Караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, самосвал экен. Тиги бийикке чейин бул көтөрөт. Муну алып алсаңыздар, менимче КАМАЗдын да керек жок. Жүктү жүктөйсүздөр. Ушуну менен оодарып коюп, үйдөгү иштерди кыла берсеңиздер болот. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, өзгөчө жасалган машина, бирок жабык, ээси жок экен. Силерге маалыматын айтып кетейин. Жылы 2010, объем 2,6, 8,9 расходу бар, баасы 750 000 сом дейт. Телефон номери 0552 27 27 07 телефон номерине байланышсаңыздар болот. Самосвал Портер 2. Портер 1. Унаасы, урматтуу көрүүчүлөр. Нарашкасы жок экен, спальный бар, сырткы абалы жакшы эле абалда. Мынакей арткы көрүнүшү. Портер 1 унаасы сатылып жатат. Салам алейкум. Ака, пробег канча? 282. 280 миң километр пробеги бар экен. Жылы 2000, 2.6 объем, 8.9. Экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Баасыны 500 миң сом деп айтты. 450. Дагы бир Портер биринчи унаасы, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Орто абалдагы Портер бир унаасы. Нарашкасы бар, үстүндө дагы кошумча багажниктери дагы бар экен. Сырткы абалы орто абалда. Машина кайда жүргөн ака? Ээси менин жанымда экен. Жалал Абад. Машина Жалал Абадта жүргөн дейт. Ички салону ачыштын кереги жок, жакшы эле экен ички салондагы. Орто абалда экен. Нормально. Сиздерге маалыматын алып берейин. Жылы 2000, объему 2.5, 8.10 расходу бар. Ушул экрандагы телефон аркылуу байланышып көрсөңүздөр болот. Баасы канча? 450 кеми. Баасыны 450 миң сом кеми бар дейт. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мен базарда бүгүн эң арзан портерлердин арасынан ушу портерди көрдүм. Телефон аркылуу байланышасыздар, сурасаңыздар дагы да кичине түшүп берет. Дагы бир портер, бир ак түстөгү унаасын көрсөтөйлү. Өзгөчө портер бир унаасы, артында будкасы бар, холодильниги бар экен. Мынакей. Холодильниги иштейт деп айтты ээси. Сизге эгер бизнеске портер алам десеңиз, мына ушул портерди сиздерге сунуштайбыз. Абалы жакшы эле экен. Ички абалы дагы негизинен жакшы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге эскертип кетейин, бул унаанын даяр иши бар экен. Айына 50 миң, 60 миң иштей турган иши бар дейт. Даяр линияга коюлган унаа экен. Сиздерге маалыматын көрсөтүп кетейин. Жылы 2007, объем 2.5, экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Мынакей сиздерге даяр өзүнүн бизнеси менен чыккан портер. Баасы канча? 360. Баасы 360 миң сом кеми бар деп. Бул алсаңыздар жөн эле утасыздар, даяр иши бар экен. Бүгүн базарга портер көп келген, свежий перегондор дагы аябай көп. Урматтуу көрүүчүлөр, мен ушу менен бул экинчи сериядагы чыгарылышыбызды жыйынтыктайм. Биздин каналды күзөтүп барыңыздар. Кийинки сериалдан, кийинки чыгарылыштан көрүшкөнчө.